Урматтуу достор, биз ровно 4 ай, 5 ай мурун досум менен спор ойногонбуз. Ушул карга менен 10 000 подписчикке жетем десем, ишенбеген. Ардеке тартып, ардеке уюштуруп, ардекени ойлоп таап атып, 10 000ге жеттик. Урматтуу достор, спордон утуп алдым. Канча сом утканымды айтпай эле коеюн. Анан жанагы Инстаграмда өзүнчө акылдуу боло беришет го, СММ, таргет немеси бар, андай мындай депчи. Анын бүт баары болбогон эле нерсе экен, достор. Болгону убакыт сааты менен видео киргизип, тынбай эле киргизе берсеңер, Инстаграмдын өзү эле көтөрүп коет экен. Мына, достор, ишенбесеңер, азыр мен историямды 4000, 5000 адам көрөт, подписчик 10 000ге жетти. Бир эле карганы киргизип отуруп, бир эле нерсени киргизип отуруп, ошончо адам чогултуп алдык. 10 000ге жеткенде сүйлөтөм дегенмин. Буюрса, достор, кийинки видеолордо киргизем. Сразу эле киргизип жүргөн дагы болбой калат, кичине адамдар күтсүн да, кыйналсын да деп. Ошо, достор, жалпыңыздарга салам пополам. Буюрса, эми серьезный контент кылабыз.